Болду, жетишет. Дагы 5 мүнөт күтөм. Эгерде келбесе, анда мен... Эмне сен? Аны өзүм табам да, жеп салам. Элестетсем, кызыктуу эле. Тигил кеттиби? Ким кеттиби? Жанагы бир кызыктай болгон тиши жок сасыган таз. Эмне жөнүндө айтып атасың? Мейли анда, мына. Бул эмне? Тамак. Тамак? Муну мен таап келдим. Бул кургап калган эски өрүк. Мен бул өрүк деп атып, куйругумдан айрылдым. Эми түшүнүктүү. Ошону менен бирге мээңден да ажыраптырсың. Кургак деле эмес. Экөөңөр бири бириңерге окшойсуңар. Сен каяка? Тажатып салдыңар. Анын ордуна тамак издейин. А, келдиңби? Сени келбей калды го десем. Абдан жакшы, нан да даяр болду. О, канчоосуңар? Дагы нан ушак алып келейин анда. Бул жака көп келесиңби? Жок, биринчи келишим. Айтчы, кайсынысы жигитиң? Бер, бул меники. Ким айтты сага? Мен биринчи алдым. Жок эй, мен нан ушакты сүйөрүмдү билесиң го. Бер деп жатам. Жок, бербейм. Кое бер дейм. Тынчтангылачы. Меникин кое берсинчи. Сеники эмес, меники. Кое бер дейм. Ала алсаң ал. Жарымын берейинби? Эмне отурасың? Бол, чыгар алдагыны. Мариям. Эмне болуп жатат? Атымды кайдан билесиңер? Сиз кимсиз? Коркпой эле кой. Мен Жебрейилмин. Мени Кудай жиберди. Сен үчүн белек бар. Айткылачы мага, эмне болуп жатат я? Сен уул төрөйсүң. Анын атын Ыйса деп коесуң. Ал Кудайдын уулу болот. Ал өз элинин падышасы болот. Бирок мен кантип падыша төрөйм? Мен Жусупка турмушка чыгам деп убада бергем. Ишен, Мариям. Кудайга мүмкүн эмес эч нерсе жок. Мен Теңирдин кулумун. Сен айткандай болсун. Ай, тирүүсүңөрбү деги? Мен көп нерсе көргөм, бирок мындайды, жанагы жарыкты көрдүңөрбү? Шумдук экен. Албетте көрдүк, мака тоок десе. Ал деген периште да. Ал Кудайдан келди дейсиңерби? Ошондой го. Сенин сырларың көп экен, э, чоң кыз. Бул жерде тамактанып жүргөнүңө көп болдубу? Ойноп сүйлөсөң да ойлоп сүйлөп жүрбөйсүңбү? Эмне? Ал сарсанаа болуп жатпайбы? Тамашаңды жыйыштыра турчу. Мариям үчүн сарсанаа болбой эле кой. Периште айтканын уктуң го. Кудай аны тандады. Аны калтырбайт. Менимче, Жусуп жакшы эле жигит болуш керек. Ал Мариямды таштабайт. Албетте, ал таштабайт. Биз да сени таштабайбыз. Биз ар дайым сени менен бирге болобуз. А эгер бирге болсок, анда эч коркунуч жок. Ха-ха-ха! Колго түшкөн коёнду кое берген оңобу? Падышанын дасторконунда таамдуу тамак болосуңар. Ират эми абдан сүйүнөт. Хе-хе-хе-хе. Асыл затынан, дүйнөнүн байлыктарынан, барынан кымбатсың мен үчүн, барынан жогору мен үчүн. Байыркы ыйык сөздө жазылган Бейтлейемде жыл. Асманда жанган, жетелеп ал даанышмандарды, Ыйса Теңирге алып барды. Кечирип койгула, бизде орун жок. Аркы беттен сурап көргүлөчү, ал мейманкана чоңураак. Аларда да орун жок экен, бизди силерге жиберди. Баары каттоонун айынан. Менимче, бул акылсыздык. Цезардын буйругу боюнча ар ким өз шаарына жөнөп, тартипсиздик башталды. Римдиктердин кылганы. Макул анда, рахмат. Дагы издейли. Силерге ийгилик. Жолуңар болсун. Ойготуп жибердим. Кечиресиздер. Айо. Бул жерден качып чыгыштын айласын табышыбыз керек. Бул акылманды карап кой. Эмне, буга чейин муну ойлободу дейсиңби, я? Эмнени ойлонбоп турсуң? Ой, бул жерден качууну. Дагы эле баягы. Мени жакында кууруп жерин билсем, акыркы мүнөттөрүмдү ушул жерде өткөрүүнү кааламакмын. Себеби тамагы эң сонун экен. Билесиңби, сен кимсиң? Эмне? Макоосуң. Сизге келишти, улуу урматтуум. Кире берсинби? Алар жаңы падышаны издеп жатышыптыр. Жаңы падышаны? Кайсы жаңы падышаны? Кызык экен. Макул, киргиз аларды. Жаңы падыша? Анын кебетеси мындан жакшыраак болуш керек. Менин тактыма кимдин кол салгысы бар? О, тартиптүү балдар го. Силер падышаны издеп келген экенсиңер. Бирок мен эмес. Ал падыша ким болду экен? Айткылачы. Кечиресиз, бирок биз деле сиз билгендей эле билебиз. Биз асман жылдыздарын изилдеп көп убакыт өткөрөбүз. Жакында жаңы падышанын төрөлүшүн билдирген асманда бир жылдыз пайда болду, улуу урматтуум. Абдан кызыктуу экен. Ооба. Төрөлөт дейсиңерби? Жаңы падыша ал ымыркайбы? Ооба, бирок ал жөнөкөй ымыркай эмес. Мындай кылалы. Менде бир нече пайгамбарчылыктардын окутуучулары бар. Сен бери кел. Жанагылар жаңы падыша кайсыл жерде төрөлүүсүн билишсин. Антпесе арстанга жем болушат. Тамашалап жатам. Муну уктуңарбы? Жаңы падыша бөбөк дейби? О! Силер экөөңөр дагы намакка отурбайсыңарбы? Мен Мария жөнүндө айтып атам, эсиңердеби? Периште ага балаң падыша болот дебеди беле? Анан? Жакында Мария төрөйт, демек жаңы падыша ошол бала экен да. Сүйлө. Улуу урматтуум, окутуучулар эски пайгамбарчылыктарга таянып, жаңы падыша Бейтлехемде төрөлөт деп айтып жатышат. Бейтлехемде. Кандай баары оп-оңой, эгер жакшы илимиң болсо. Ыраазыбыз сизге, улуу урматтуум. Албетте ыраазысың. Баланы көрөбүз десеңер Бетлехемге шашылгыла. Бирок бир сураныч бар. Аны тапканда кичи пейилдикке кайрылып келип, мага да анын турган жерин айтып койгулачы. Себеби мен да аны көрүп, ага урмат сый көрсөткүм келип турат. Албетте, улуу урматтуум. Албетте, улуу урматтуум. Мен ал падышанын турган жайын билгенде, албетте мен аны ошол замат өлтүрөм. Жок. Биз бүт жерди кыдырдык. Сиз акыркы үмүтүбүзсүз. Силер эртерээк айтсаңар болмок экен. Ооба, туура. Бирок биз Назареттен келе жатабыз. Мындай болоорун билген эмеспиз. Бизге эң эски бөлмө деле жарай берет. Жок, бизде эски бөлмө деген болбойт. Бул эң мыкты мейманкана. Бизде чоң бөлмөлөр бар, кааласаң кичирээктери да бар. Килемдери менен да, сүрөттөрү менен да, гүлдөрү менен да, жыпар жыттары менен да. Керек болсо, Юлий Цезарга да жарай турган бөлмө бар, бирок тилекке каршы бош эмес. Аялым азыр төрөөрүн көрбөй жатасызбы? Эгер жакын арада жай таппасак, ал көчөдө төрөгөнү калды. Гарули, мен сени сууга жибербедим беле? Эмне мынча кечиктиң? Ооба, жаным, жибергенсиң, бирок мени бул киши жана анын кош бойлуу аялы экөө кармап калышты. Силер батыраак бөлмө таппасаңар болбойт. Аялыңардын төрөөрү убактысы да келип калган окшойт. Биз бир нече сааттан бери издеп жатабыз, бирок бош жай эч жерден таба албадык. Алдын ала айтышса болмок да. Аны айтканыңдын азыр эч кандай пайдасы жок, Гарули. Бош орун жок дейсиңерби? Байкуштарым, мен силерди түшүнөм. Анда мындай кылалы: биздин үйүбүздүн артында малкана бар. Албетте, жыты жакшы эмес болушу мүмкүн, бирок жылуу, жумшак болот го деп ойлойм. Ал жерде түнөп кетсеңер болот. О, чоң рахмат! Менин артыман жүргүлө. Токто, токто, биздин коноктор малканада түнөй албайт, ал жак сасык да. Түшүнсөң боло, аларга түнөй турган жай керек. Андан көрө сууга барып келчи. Албетте, алтыным, жарк эткен күнүм менин. Ким билет, малканада түнөө кийин салтка айланып калышы да мүмкүн. Бөлмөлөрдү малдын жыты менен сасытып турушу да мүмкүн. Азыр эле келечектин жыпар жытын сезип жатам. Жүргүлө бул жака. Күйөөм үчүн кечирим сурайм. Ал мейманканада жакында эле иштей баштады. Мурда таштарга жазып иштечү, азыр болсо баары кагазга өтүп, мунун жумушу азайды. Ошондуктан мени менен чогуу иштеп калды. Биз канча аракеттендик, баары бир болбойт экен. Бирок биз азыр көппүз, өйдөрөөк көтөрө алабыз. Бизде башка амал жок, антпесек биз өлүп калышыбыз мүмкүн. Биз дайыма жашоо менен өлүмдүн ортосундабыз, дайыма. Бир нерсени туура эмес айттымбы? Мейли эми, биз Марияны жанагы жылдыз изилдөөчүлөрдөн биринчи табышыбыз керек. Мен баарын түшүндүм окшойт. Эмнени? Илгичине бирдеме тыгып коюптур. Анда чыгар аны, бирок эсиңде болсун, акырын. Макул, мен аракет кылам. Такыр чыкпай жатат. Тартып жатасыңбы? Жок, мен өөп жатам. Албетте тартып жатам, мако десе. Эгер ал тартканда болбой жатса, анда аны түртүп көрүш керек да. Кыйын болсоң өзүң түртүп көр, мага жетишет. Айтканын кыла берчи, убактыбыз аз. Макул, түрт десеңер түртөйүн. Бирок бир нерсе болсо, мен күнөөлүү эмесмин. Боби. Эмне? Акырын бол. Макул. Эми бул жерден чыкканга аракет кылайлы. Акырын. Аракет кылам. Анда эмесе баарыбыз учалы. Терезе жака, бирок бирден. Эсиңерде болсун, эч бирин чыгарбагыла, шашпагыла. Баарыңарга ийгилик. Анда Гарриет, сен биринчи. Эми сен, Беатрис. Минтсек кечигебиз. Бетлехемге жетиш үчүн биз эртерээк чыгышыбыз керек. Туура айтасың. Биз чыла берели. Силер эмне кылууну түшүндүңөрбү? Терезеден көзүңөрдү албагыла, коркпой уча бергиле. Биз дагы көрүшөбүз деп үмүттөнөм. Квини. Макул. Эшикте көрүшөбүз. Көптөн бери ашыкпай. О! Апей! Жок, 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 жок! Бир нерсе кылчы. Тартпайсыңбы? Тартып жатам. Тартпай эле кытыгылап жатпайсыңбы? Кечке эле кумарага тыгыла бересиңби? Сен алсыз болбосоң, мени эпак тартып чыгарып коймоксуң. А сен семиз болбосоң, кумарага тыгылып калмак эмессиң. Мен жөн эле тоюп алдым. Мен семиз эмесмин. Ой, Томи. Тарт! Кечирип койгула. Уштук, сен биринчи. О, жок, сизден кийин. Билесиңби, тетиги жылдыздар жакындагандай сезилет. Тамашалап жатасыңбы? Ой, жок, чын эле. Өзүң карасаң? Жок, чын эле. Ал аябай чоң экен. Менин оюмча ал кадимкидей эмес. Мен чарчап калдым. Жайыраак учалычы. Бул сага оюн эмес. Биз баланы жанагылардан биринчи табышыбыз керек. Алар качан эле кеткен? Эчи ак жетсе керек. Баары бир биз батыраак учабыз. Эң кыска жол менен баратпайбызбы? Кол сунсак эле жетип калабыз. Кол сунсаң, мунуң мага жакты. Колум болсо сунмакмын. Азыр арыдай болуп тызылдап жатам. Көзүңдү тиги жылдыздан алба. Ал баарынан чоң экен. Жанагылар ошол жылдыз жөнүндө айтып атса керек. Эгер адашпасам, ал бизди Бетлехемге алып барат. Жаманы артта калды. Эми бизди эч ким токтото албайт. Ай, ой. Тигини карасаң, лампинин торуна бир нерсе түшүп калыптыр. Менимче булар бөдөнөлөр. Үчөө экен. Бөдөнөлөрдү куурсак, достор, Ирод падышадай тамактанабыз. Эң семизин кимибиз алабыз? Тыйын таштайлы. Жок. Баягыда да сен таштаганда мойнумду сындырып сала жаздагансың. Демек эч ким токтото албайт дечи. Анда бул тордон кантип чыгарыбызды айтып койчу. Кое тур, ойлоноюн. Уктуңарбы? Бирөөбүздү семиз деди. Мен билем кимибизди. Макул. Жүндөрүн тыткыла. Кое турсаңар. Бул эмне? Дагы бир жылдыз окшойт. Бул жылдыз эмес го. Канаты бар экен. Таң калыштуу. Ал кайра келатат. Коркпогула. Коркпогула. Мен силерге кубанышыңар үчүн жакшы кабар айтканы келдим. Бейтлехемде Кудайдын уулу төрөлдү. Эмне? Баргыла, аны издегиле, ал жалаякка бөлөнүп, мал акырда жатканынан таанып билесиңер. А бөбөк мал акырда эмне кылып жүрөт? Ал бөбөк баардык элге белек. Ал аркылуу баары өлүмдөн куткарылып, Кудай менен түбөлүккө жашашат. Жок, жок, кое тургула. Ирод аны өлтүргүсү келип атат. Марияга айтып коюш керек. Эми биз ал жака жетпейбиз. Эмне кылабыз эми? Биз аны куткарбасак, ал бала дүйнөнү кантип куткарат? Омида. Ой, эмне турабыз? Жүргүлө кеттик. Кургол бара албайбыз да. А, таптым. Бул бөдөнөлөрдү берели. Падышага татыктуу белек. Ооба, сен абдан туура айтасың. Макоо көрүнгөнүң менен башың иштейт экен. Алар бизди өзүлөрү алып бараарына ишене албай жатам. Гарули, баланы карачы. Кандай керемет. Ооба, бирок түн уйкудан калтырган биздин негиздерибизден кийин дагы эле өзүмө келе элекмин. А мен ага деле макулмун жана даярмын. Оюңа да келбесин. Ал ушул жерде болушу мүмкүн. Жылдыз да так үстүбүздө турбайбы. Периште да аны малакырдан табасыңар деп айтпады беле? Бөбөктү издеп жатсаңар, ал мында. Кереметтүү бала. Силер дагы бирөөнү күтүп жатасыңарбы? Мен айтпадым беле? Мына Мария. Мына биз келдик, эми эмне болот? Билбейм. Кантип айтууну билбей жатам. Кандай керемет! Туура айтасың. Анын мыйтыйган мурдун карачы. Албетте мыйтыйган. Сеникиндей кантип болсун? Унутуп калыптырмын. Биз белек алып келдик. Бирок чоң эмес, анткени биз өзүбүз жаңы эле уктук. Чоң эмес, эң сонун. Карасаң, Жусуп, бөдөнөлөр. Алар тереземе учуп келишкенде мен жем берчүмүн. Аларга жем берчү белең? Аларды кое берсем болобу? Кысылып кетишти го. Албетте кое берсең болот. А балким алар жумуртка туушат. Ооба, кыялдана бер. Кое тургула. Бул башында малкан эле. Анан төрөт жай болду. Эми бул жерди тоокана кылганы калдыңарбы? Тынчтан, Гарули. Ким келди карачы? Эмнегедир мен өзүмдү сенин күйөөң эмес, малайыңдай сезип жатам. Анда ошондой болсо керек да. Канатыбызды какпайлыбы? Кандай? Канат кагабыз. Анын эмне кереги бар? Билбейм, бирок кыймылсыз отургандан жакшы да. Дагы ким келди? Ой, шумдук, жаңылыктын бат тараганын карачы. Сиздерге тоскоол болдук го? Албетте жок, бул эсте калуучу түн. Киши көбөйгөн сайын кызыктуу болуп жатат. Келишти! Ай, кеткиле, түт. Ай, кеткиле. Буларды куурса даамдуу болот. Канат кагуу кандай жакшы ой. Учтук. Каяка? Дагы бир тешик болуш керек. Тияка. Биз бияктан батпайбыз. Эмне болуп жатат? Балага белек берип атышат. Мен силерге алтын алып келдим. Оми, аябай жалтырайт го. Алтын падышага татыктуу белек. Бул ладан. Анткени сен Кудайдын уулусуң, сага табынып урматташат. Бул атыр майы. Бул май менен өлгөндөрдү майлашат. Ооба. Бөбөккө да ушундай белек кылабы. Анткени анын өмүрүнүн башынан аягына чейин өзгөчө болот. Мен ошентип ойлогом. Алар азыр аны өлтүрүшөт. Жок, алар башка нерсе жөнүндө айтып атышат. Ал эмне дебесин, биз алардын Иродко кайтуусуна тоскоол болбосок, баланы өлтүрүп коюшат. Мен билем. Ой, алар кетип атышат. Эмне кылсак? Таптым. Алар чыгып баратканда биз бул кумараны баштарына түшүрүп жиберебиз. Башына? Өлтүрүп албайбызбы аларды? Эмне? Бул жакшы ой. Албетте баштарына эмес, убакытты созуу үчүн жөн гана коркутсак болот. Болкула, чыгып атышат. Ай, муну жылдыра албайбыз го. Бизде башка амал жок. Бул акыркы үмүт. Алыска барасыңарбы? Бир нече жума жол жүрөбүз, бирок шашпай элебиз. Болкула, түр! Ой, түртүп жатабыз. Азыр белим сынгантат. Эй, кой турула, ордунан жылды окшойт. Ай, көп сүйлөгөндү токтотуп, түрт жакшылап. Биз келген жол менен кайтууну ойлодук. Иродко баланын турган жайын айтыш керек эле. Анткени ал өзү келип табынам деди. Ооба сага, табынуу үчүн. Дагы. Болгула, көбүрөөк аракет кылгыла. Бирок эң кызыгы, ар бирибизге Иродко кайтпоо тууралуу түш кириптир. Ошондуктан биз башка жол менен кайтабыз. Ой! Абайла! Ай, бул жакта эмне болуп жатат? Бизди Кудай сактады. Мен дайыма айтчумун. Кумураны бул жерге койбо деп жатып, тилим тешилди. Бирок кооз болчу да. Эми бул жөн эле сыныктар. Аларды шыпырып сал. Бизди кечирип коюуңарды суранабыз. Мен силерге суу берейин. Мындайдан кийин тамагыңар да кургап кетсе керек. Дагы эле силерби? Азабыңар өттү. Силердиби, силерди? Эй, эй! Кое тургула. Мен кайра кайтышым керек. Эмне? Эмне үчүн? Балага эчтеке болбойт эми. Өзүң укпадыңбы жаңы эле? Ирод жөнүндө Кудай билдирди болуш керек. Биз кыйналып жатсак, ал ар дайым баарын көзөмөлдөп турган турбайбы? Билем, бирок жанагы малканадан өтөр жер жок сыяктуу. Кантип түшүндүрсөм? Ал бала жашоо берүү үчүн келди да. Аны көргөндөр биз эле эмес, периште айткандай, дүйнөдөгү баардык адамдар үчүн. Эми баары өзгөрөт. Кудай өзү жерге келди. Мен ага жөн эле рахмат дегим келет. Анда уч, сени күтүп турабыз. Мен эмнени каалап жатам билесиңби? Эмнени? Тамактанууну. Тамактанууну? Ооба. Эми сенин кезегиң. Эмнеге менин кезегим? Анткени Ироддун капканына түшөөрдөн мурун тамактын баарын мен тапчумун. Эми сен табышың керек. Бирок бул 100 жыл мурун болчу. Баары бир сен табышың керек. Билесиңби, сен пилге окшошсуң. Унутпай жүргөндүктөнбү? Жок, сен семизсиң. Мени семиз дедиңби? Мен сенден башка семиз бөдөнөнү даракта көргөн жокмун. Бул май эмес. Бул деген булчуң. Эгер бул булчуң болсо, анда мен жөжөмүн. Ооба, сен жөжөсүң. Мени менен антип сүйлөшпө, сабап. Болдучу. Сен семизсиң. Талашпай эле койчу. Семиз экениңди сен өзүң деле сезип жатасың. Мен семиз эмесмин дейм. Менин сөөктөрүм жоон. Дүйнөнүн асыл затынан, дүйнөнүн байлыктарынан, барынан кымбатсың мен үчүн, барынан жогору мен үчүн. Байыркы ыйык сөздө жазылган, Бетлегенде жылдыз асманга жанган, жетелеп ал даанышмандарды Ыйса Теңирге алып барды. Терметип баланы бөпөлөп баккан, ата-энеси күнү түн уктабастан, кубантып ал жүрөк эргитип, купулуна толот энеси. Ал жарык, ал өмүр кемеси, ал аркылуу куткаруу жерге келди. Бардык элдер даңктайт Ыйсаны, түбөлүктүү даңктуу Теңирди. Жүрөгүңө тутуп ал, эрке балдар, эрке тайлар, кулак сал. Жашооңордо болсун шамчырак, жүрөгүңдө болсун жаркырак.